болашак аналардын кийде бидүүлүккө да келип жатат деп айтат. Осо жукпалар. Атап өтөсүз ба, кандай-кандай инфекциялар мисалы өтө кауптуу болашак жаңагы дүйнөгө келетин сабидин өмүрү үчүн. Дүйнөгө келетин сабидин өмүрү үчүн кез келген жукпа кауптуу, барлыгы кауптуу. Эң өтө кауптуу деп айтар эдим, мисалы биздин мына казыргы ВИЧ спит ауруу, мерез, сифилис ауруу, гепатиттин жукпалы түрү, Б, С, венерологиялык аурулар. Венерологиялык аурулар, жана жыныстык жол менен катышатын аурулар мүлдөм болмаганы дурус. Эгерде кездейсок бул ауру менен ауырып калган жагдайда болсо, мүмкүндүгүнчө жазылып барып, бирок көтөргөн дурус. Жана бул да жанагы жанынын жоспарлоо маселесине келип тирелет.